Эгерде ал 2 бактек же 2 жаш көгүшкөн алып келе албаса, анда күнөөсү үчүн курмандыкка эйпанын 1/10 буğday унун алып келсин. Ага зайтун майын куйбасын, ладан да салбасын, анткени бул күнөө үчүн чалынган курмандык болот. Ал аны ыйык кызмат кылуучуга алып келсин. Теңир эсине алышы үчүн ыйык кызмат кылуучу андан бир уч толтура алып, курмандык чалынуучу жайда теңирге арнап өрттөсүн. Бул күнөө үчүн чалынган курмандык болот. Жогоруда айтылгандардын бирин кылып күнөө кылган аны ыйык кызмат кылуучу күнөөсүнөн ушинтип тазалайт. Ошондо анын күнөөсү кечирилет. Ал эми артып калганы нан курмандыгы сыяктуу эле ыйык кызмат кылуучуга тиешелүү. Теңир Мусага дагы мындай деп айтты: Ким кылмыш кылса жана теңирге арналган нерселерге каршы жаңылыштык менен күнөө кылса, анда ал айыбы үчүн теңирге арнап майда малдан кемчилиги жок кочкор алып келсин. Сен ал кочкорду ыйык шекел болгон күмүш шекел менен баала. Бул айып үчүн чалынган курмандык болот. Ал теңирдин кайсы ыйык нерсесине каршы күнөө кылса, ошону төлөп берсин. Анын баасынын 5/1 кошуп ыйык кызмат кылуучуга берсин. Аны ыйык кызмат кылуучу кылган күнөөсүнөн айып үчүн чалынган кочкор менен ушинтип тазалайт. Ошондо анын күнөөсү кечирилет. Ким күнөө кылса жана теңирдин осуяттарынын бирин бузуп, кылууга болбой турган бир иш кылса, билбестиктен күнөөлүү болуп, мойнунда күнөөсү болсо, анда ал айыбы үчүн курмандыкка ыйык кызмат кылуучу баалаган кемчилиги жок кочкорду алып келсин. Ыйык кызмат кылуучу аны билбей кылган күнөөсүнөн ушинтип тазалайт. Ошондо анын күнөөсү кечирилет. Бул курмандык теңирдин алдындагы айыбы үчүн чалынган курмандык болот. 6-бөлүм. Теңир Мусага дагы мындай деп айтты: Ким теңирге каршы мындай иштерди кылып күнөөгө батса, сактап турууга берген нерсени бербей танып кетсе, же бирөөнүн буюмун менчиктеп алса, же уурдап алса, же жакынын алдап кетсе, же бирөөнүн жоголгон буюмун таап алып унчукпай койсо, адамдар жалган убада берип күнөөгө баткандай жалган убада берсе, анда ал күнөө кылып айыптуу болгондуктан уурдап алганын, же менчиктеп алганын, же сактап турууга берилгенди, же таап алган нерсесин кайтарып берсин. Эгерде ал бирөөнүн бир нерсесин алдап алса, аны толугу менен кайтарып берсин. Айып үчүн чалынуучу курмандыгын алып келген күнү анын баасынын 5/1 кошуп ээсине кайтарып берсин. Ал сенин баалаганың боюнча айып үчүн чалынуучу курмандыкка койлордун ичинен кемчилиги жок кочкорду теңирге арнап ыйык кызмат кылуучуга алып келсин. Ыйык кызмат кылуучу аны теңирдин алдында күнөөдөн ушинтип тазалайт. Ошондо ал кандай күнөө кылып айыптуу болсо, бардыгы кечирилет.